Я жолдошум ошо бойдок кезинде ошо аттурдап сотту болуп 4 жылга колония поселения деп. Пасуда жүйөлөтүр, балдарга бирдемсе алып келе калайын, бирдемсе болсун, үйдө жегенге бирдемсе болсун деп отур ошо. Оюм бар эле ошо жакта. Анда ушу кызым эле карап атат да 3 баланы. Я жолдошум ошо өзү жетим болуп өскөн кичинекей эле. Окута албай эле ушинтип кыйналып атам мен. Чүнкү жолдошум чыкса может окутармын. Жашоо адам баласын ар түркүн сыноолор менен сынап турмушка бышырат. Бүгүн биз түркүн тагдырлар берүүздө 4 жылга эркинен ажыратылган жолдошун күтүп, зарыгып, мына ушул үйдө 4 баласы менен жашап келе жаткан айымдын тагдырын сиздерге чагылдырып бермекчибиз. Ушул үйдө турабыз биз 4 бала менен. Квартирада турам. Бул жака 5 миң төлөйм. Светине өзүнчө төлөйм. Свети да эксом элтинден чыгат. Кышында аябай эле көп болуп коет да кышын. Эксом элтинден могу обогреватель да саябыз анан. 4 баламды ушул жака тыштайм. Ошо ишти жумушка кетем. Ошо нан чайды коюп столго. Улуу кызым 9 жашта, кичүүсү 3 жашта. Ошо кызымды кароого муктаж, памперс киет. Спина бифидум болуп төрөлгөн, төрөлгөн деле. Башында да суу бар. Косолапость буту. Мурун башчы эмес, ошо операция кылдырып атып, бутуна темир салып анан бутун аксап азат да азыр. Бирок сүйүп чыкканын билбейт да. Памперсте жүрөт дайыма. Ушул кызыма күнүгө бир күн иштей калсам эле ошо памперске акча жок болуп калат. Күнүгө ошо балдарымды тыштап күнүгө иштегенге туура келет. Мен бул жумушта уже иштеп баштаганыма жайдан бери иштеп баштап атам. 4 баламды тыштап үйдө жалгыз квартирада жалгыз тыштап кароого муктаж кызым бар. Ошолорду тыштап азыр посудада иштеп атам. Балдарымды багыш үчүн бияктан алган айлыгым 500 сомдон алам күнүгө. Күнүгө 500 сом алган айлыгым иш ошо жетпей атат да. Сүт, памперс, нан алам ошого эле жетет. Убактылуу эле да. Бул балам биринчи класска кирди быйыл. Ошо буга ошо сентябрда эме жана иштеп аткан жеримен хозяйка бутун алып берди менден жардам болсун деп анын үстүлөрүн жана ручка тетрадтарын баарын карсык алгам. Ошо азыркыга чейин төлөп бүтө элекмин аларын. Бул кызыңыз 9 жашта экен, мектепке барбайт окшойт. Жок, мектепке барбайт бул кызым. Ошо үйдө эле ошо ооруп калыптыр азыр. Кече сууга түшүп койдум, шамалдап калган окшойт. Ооруп калса эчтеке жебей калат да төшөктө эле жатып калат. Үйдөн окутасызбы жагында? Жок, үйдөн деле окутпайм. Ошо бошобойм да ошо 4 баланы карап. Карабай эле да калып атпайм, ошо жумушка кетип эле калам. Жумушта болуп анан саат кечинде чарчап келем. Иштеметсем, жетишсем, тамак жасам, жетишпесем ошону чарчап келип жатып алганга эле тигин школго жиберем да өзүм жумушка кетем. Ушу үйдү жыйнап буларды караганга деле убактым жок. Ошо караганга убактым жок деп атасыз, анан булар бири бирин эле карап чоңоюп аткан экен. Азыркы убакта ошо чоңоюп атат. Мындай коркпойсузбу, кетсем буттарын азык сүтөп алат же ушул сыяктуу? Айла жок, кетип атам. Айласы эмес да бул. Бизди ким багып койгон эле ошо. Менин туугандарым деле жок ошо, мамам эле. Мамам квартирада турат. Сиңдим бар эми. Ал деле жүрөк оорусу менен ооруп ошо багып атат да мага. Жолдошум ошо өзү жетим болуп өскөн кичинекейинде эле. Тайкесинин колунда өскөн анан. Бойдок кезинде ошо ат урдап жол кире таппай дейби Бишкекке жол кире таппай анан ат урдап ошону жол кире кылам деп
сатып жүрүп тур. Жетим болуп кечим жол кере бербегенден. Ана соту болуп соттун чечими пробация деп чыгып тур. 2 жыл, 4 2 жылга чыгып тур. 2 жыл ошо. Түшүнгөн эмес деле окшойт пробация. Мекен түшүндүргөн деле эмес го. Анда жолдошум ошо квартирада турчу экен Бишкекте. Ошо адрести берип коюп тур сураса. Кайсы адресте туруп атасыңар азыркы учурда десе. Бишкектеги адрести берип ошо жыласын эмеге жүрүп жүрөт да Бишкектин эмесине. Пробациягач. Анан пробация ошо мекен деле отметка барып туруш керек экен деле түшүндүргөн эмес окшойт ошо. Барбай коюп тур анан пробацияда алар розыска берип салыптыр. Соту болуп 4 жылга колония поселения деп. Былтыр декабрдын 23-үндө. 1 жыл болоюн. 13-үндө кирди колония поселения. Жакта. Ошо жакта биз болсо азыр ошо. Адан мурун ошо. Ар кимдин малын карап эле жүрчүк балдар. Ошо 4 баламын ошо. Ошо жак мал салып багып отур жактан төрөдүм ошо. Үйүз деле жок ошол төрлө адрес жакта жүрөбүз. Жолдошуңузга барып турасыздарбы? Жолдошума бара албайм. Какта убактым жок, жактан саат 5:00 чыгам. Шашып ушу эле баягы сүт нан памперстерин алып эле. Шашып ушу балдарга эле шашап. Ал жолдошума бара албайм. Эртеден кечке ошо иштеп убакыт болбой калат деп атасыз, анан булардын курсактары ошондо кандай болуп атат? Курсактарын нан штап кетем, анан эметсем үйдө эмне бар болсо жасап кетем, картошка куруп кетем, же болбосо макарон бар болсо макарон куруп коем. Ошону столго коюп кетем, анан жешет. Жешет, жебесе ошо нан менен суу ичип, чай деле кайната албайт да булар кагып өздөрүн. Бул кызын каралыбыз, өзү деле өзүнүн өзүнө араң карайт. Ушу памперсин да өзү араң которуп, өзү ушу үй деле. Башка неме чынын айтканда ушу кызым эле карап атат да, үч баланы. Өзү карагы муктаж болсо да ушу үч баланы карап атат. Апаң кеткенде кантип карайсың өкөлөрүңдү? Чай берип агам, анан мен өзүм үйлөрдү жыйнам, апам жумушунда иштейт. Апаң убактысы болбойт турбайбы эртеден кечке иштеп, э? Жок. Кантип курсаңар тойгузасыңар? Эмне тамак жеп? Апам тамак жасап кетет, ошону жейбиз. Сен үйдөн өзүң жана окуп турам дедиң, э? Ооба. Нелерди үйрөнүп атасың? Тамгаларды санаганды. Канчага чейин санаганы билесиң? 10га чейин. Кана санап койчу. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кечке чейин күтөсүңөр да апаңарды, э? Ооба, 5:00 келет анан. Эшкечи отуруп күтүп отурушат үчөө. Жумуштан келатсам сыртта отурат күтүшүп. Катарынан тизилип. Эмне алып келдиңиз деп эле сурап сумканы карайт. Жакчам жетсе алам, акчам жетпесе жаантып жаздырып койма. Берем деп. Ошо акка деле көп эле карсы болуп калдым, ошо бербей калды азыр акчам төлөбөй деп. Билим алуусу кандай болот? 9га чыгып калыптыр. Ошонун билим алуусун муну сүйлөшүп көрдүңүздөрбү? Балким үйдөн келип окута турган мугалимдери таап. Ошону директор менен деле мектепке, школго барып сүйлөшкөн жокмун анысын деле. Барып сүйлөшсөңөр болот деген өзүм чыгынбай эле тиги өзүм каякта пасуда жүйө эле отур, балдарга бирдемсе алып келе калайын, бирдемсе болсун үйдө, жегенге бирдемсе болсун деп отур эле ушу оюм бар эле ошо жакта. Күйөөм жакшы, аябай урчу эмес, ушу убакка чейин эчтеке деле катуу сөз сүйлөчү эмес. Балдарым сагынып мен да
Dede güyü gelsek ondaymış. Biz de işte baksak. Baldarım ben iyi de o. Baldarım da karab otursak günler. Şu. Benim kızım Çeniyasını kıldırsam günler. Hazır kulakta işte gel alayım. Baldarım müstür calgı seni alalım. Hiç kim karan, hiç kim yok. Müstür mü müstür olup. Туғандарың сыздардан бүрөө келип, мына карап турганга мүмкүнчүлүгү жокпу? Жок. Эч ким деле аралашкан жок. Ошого чейин сурап сурайт эми жолдошум кандай кылып атат, эмне кылып атат деп. Эми колдорунан деле келбейт да. Бирдем сагатсыз. Ошо баягы жумушта туруп дагы ойлонсоңуз керек, аябай бүйдө балдар эмне кылып атат деп. Ова ойлонам, кызым эмне болот атат, балдарым кулап кетпептирби деп. Могу балам, тиги балам ого экинчи этаждан былтыр учуп кеткен да, биз үйдө эле болуп. Күйөөм экөөбүз үйдө эле болчу, анда жайында болчу. Оордон учуп кетип, карап эле отурганда учуп кетти анан. Бул неме кылбасын деп ушунун аркы жагына, квартирага чыктык аркы жаккачы. Кудайга эле эметип ишенип, ошо тыштап кетип атам, айла жоктон. Соттолгон убакта, баягы сот иши жүрүп аткан убактарда сиздер кимдир бирөөнү ортого салып, же болбосо жардам бергенге аракет кылдыңыздар да? Ооба, жардам берген эме кылдык, адвокат деп бекер арда адвокаттар бар экен, жардам болот экен деп интернеттен издештирип аттым да. Анан чалып сурасам ошону деген кантип билбейт, күйөөңүз ответственность болуш керек да деп ошентип эле койду. Бул ишин соттун чечими чыктыбы, болду, биз соттун чечимине кириш албайбыз деп эле коюшту. Анан тагдыр экен ушу. Иштеке кыла алган жокмун, мен төрт балам менен кимге барам? Мен азыркы убакта мен төрт баламды эле караш керек болуп атат ушу. Ичип жегендер, тамак аштарын алып келип берип.